Мугалим — сокурга көз, дүлөйгө кулак, караңгыга чырак, жан дүйнөгө азык берет. Мугалим — чыныгы агартуучу, мугалим гана коомду аппак кылып тазалоочу бирден бир күч дегендей. Эмесе, ардактуу кесиптин ээси, информатика сабагынан берген Касымалиев Нурлан Эрбатырович агайыбыз жөнүндө айткым келди. Ардактуу менин агайым, арта берсин баркыңыз, сыймыктанам сиз менен, чыга берсин даңкыңыз. Ак мектепти алга карай шилтеп келген, көптөгөн окуучуга билим берген, канчалаган мугалимге кеңеш айтып, өз мээримин күн сыяктуу чачып келген. Биринчи категориядагы мугалим, мектептин, райондун, райадминистрациянын грамоталары жана ыраазычылык барактары менен сыйланган, көптөгөн долбоорлорго жана проекттерге катышкан, инновациялык мектеп пилоттук проектисинде кызмат көрсөткөн, биринчи информатика жана математика съездинин делегаты болуп барган. Андан сырткары окуучуларын информатика сабагы боюнча областтык олимпиадага даярдаган. Креативдүү мугалим, жаңычыл мугалим, мыкты жаш мугалим наамдарынын ээси болгон. Касымалиев Нурлан Эрбатырович агайыбыз 2012-жылдан баштап Мамбет Мамакеев гимназия мектебинде эмгектенип келет. Нурлан агай — биздин сүйүктүү агайларыбыздын бири. Качан гана болбосун жардам сурап барсак, эч качан колунан келгенин аябайт жана окуучулар менен тил табышканды аябай жакшы билет. Окуучуга мектептеги эң маанилүү кубулуш, эң үлгү болоорлук сабак, эң жандуу мисал — бул мугалим дегендей, Касымалиев Нурлан Эрбатырович агайыбыз биз үчүн үлгү жана биз үчүн ал супер агай.